ошол имаратты сатып алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп олтуруп ВКС комиссиянын жыйынына катышып бүгүнкү күнү урматтуу депутаттар ошол имараттарды жеке тараптан сатып алып Россия Федерациясы ошол чек ара кызматкерлерине берип кыргыз мамлекети менен генерал келишим болгондон кийин ошо кыргыз мамлекетте кепилдик болуп берсин деген максатта өткөн имараттардын чегиндеги жерди мамлекеттин менчиги болот. Мамлекет аны ошол 49 жылга узак мөөнөткө Россия Федерациясы тарабына ижарага берет. Бүгүнкү күнү ошол жеке тарап менен сүйлөшүүлөр бүттү. Башка мамлекеттер менен ушундай биздин эмебиз барбы? Ушуга окшогон сыяктуу, ушул сыяктуу. Кыргыз мамлекет бир топ эле өлкөлөр менен дипломатиялык мамиледе кызматташып келет. Ошол элчиликтерди ала турган болсок, элчиликтер дагы болушу мүмкүн. Элчиликтин зданиясы ошол тараптын менчиги. Эме болуп ким, докладчик болуп ким келди? Экономика министри. Может, силер айтып бересиңер, мындай маселе барбы? Башка мамлекеттер менен же бул единичный Россия менен эле ушундай маселе болуп атабы? Мындай маалыматты биз тактап берип, сизге жооп бербейлиби? Ушу боюнча. Жок, мен азыр бул ратификацияга добуш беришим керек да. Ошон үчүн мен буну сиздерден сурап атам. Окуналайын. Бул ошол күн тартибине ылайык Россия Федерациясы менен болгон эле келишиммен келип атабыз. Эми бул макулдашуу колдоп берүүңүздү сурадым. Урматтуу кесиптештер, азыр биз макулдашууга ушул маселени карап атабыз. Бул ратификация эмес, биз макулдоо берип, андан кийин алар барып тиги тарап менен келишимге кол коюшат. Андан кийин ратификацияга киргизип коюшат. Жакшы билесиздер, уже ратификацияга киргизип атканда өзгөрүүлөрдү биз негизи киргизе албайбыз. Негизи ушундай. Ошон үчүн азыр макулдашуунун убагында эгер суроолор, өндоолор бар болсо жакшы болот. Сиз так айтып кетсеңиз, биз канча жер берип жатабыз, канчасын менчиге берип атабыз, канчасын арендага беребиз. Рахмат, жакшы суроо болду. Биз жана айтылып кеткендей бул макулдашуу, урматтуу депутаттар. Алардан эмне жардам? Бул жерде чек ара кызматкерлеринин өкүлдөрү да отурат. Эми бул жерде айтыла тургандагы, айтылбай тургандагы маселелер бар, купуя. Ошондуктан негизинен чек араны коргоодогу аракеттерге, жанагындай учениялар, жана башка көптөгөн мындай кызматташуу бар, мындан болуп жатат, мындан ары да улана бермекчи деген ойдомун. Келишимдин долбоору макулдашууна киргизилген.